Жазуучу, драматург, тарыхчы Орозобек Айтымбетовтун 75 жылдыгына карата эскерүү кечеси өттү. Иш-чара Алыкул Осмонов атындагы улуттук китепканада уюштурулуп, ага белгилүү жазуучу, тарыхчылар жана аны менен бирге иштешип калган замандаштары катышты. Замандаштары Орозобек Айтымбетов кара сөздүн чебери болгонун, ал биринчи эле аңгеме, повесттер менен жарк этип көрүнгөнүн эскеришти. Анын адабий чыгармачылыгы 1967 жылы башталган. Жазуучу чыгармаларын кыргыз жана орус тилинде жазып, кыргыз тилинде бүтпөгөн Аңыз жыты, Кызыл өрүк, Ата журттун үнү, Ару жесир аңгеме өңдө 10'dan ашык китеби жарыяланган. 2007 жылы өмүрүнүн 35 жыл үстүндө иштеген 5 томдук кара кыргыз тарыхый романы жарык көргөн. Ошол эле жылы ал Кыргыз Республикасынын эл жазуучусу деген ардактуу наамга татыган. 2014 жылы 17 январда дүйнө салган. Орозобек Айтымбетов ушу 75'ке чыгып атканын коомчулук белгилеген абдан кубанычтуу нерсе, анткени кыргыз адабиятында бул тарыхый учур. Анткени бул киши жазуучу гана эмес, драматург, балдар үчүн да жазган. Анан өзгөчө жана кара кыргыз деген 5 томдугу чыккандыгы кыргыз адабиятында эле эмес, дүйнөлүк тарыхта бир чоң көңтөрүш ачылыш болду деп ачык эле айтам. Анткени ушу кыргыздардын тарыхын биздин заманга чейин, анан биздин замандан кийин да изилдеп, ошону конкреттүү фактылар менен берген эч качан болгон эмес. Бүгүнкү күндүн баасынан туруп карасак, ушул жазуучулардын бербиши болгон адам эле да. Бул ушул кара кыргыз деген чыгармасы үчүн жаштыгын, өмүрдөгү кызыкчылыгын, үй бүлө кызыкчылыгын бүт баарын кечип, ушул кара кыргыз деген тарыхый романын бул 5 томдон турган чоң роман, ушул ошону жазып бүтүрүп аягына чыгам деп бүт өмүрүн арнап, ушуга 35 жылдык өмүрүн арнаганда, бул ушул 6 том, өзү 6 том эле, биз анын 5 томун чыгардык.